Быйыл мамлекеттен казынасынан каржыланып 204 мектептен курулушу башталып, анын ичинен 100 мектеп 2023 жылдын аягына чейин бүткөрүлөт. Жаңы окуу жылына тагыраагы 1 сентябрда 36 мектеп колдонууга берилет. Бул Кыргызстан эгемендик алган жылдардагы эң жогорку көрсөткүч. Алсак, мамлекеттик курулушка 2010-20 жылдар аралыгында республикалык бюджеттен жана башка каржылоо булактарынан 26364.9 миллион сом каржыланып, жалпысынан 424 мектеп пайдаланууга тапшырылган. Ал эми үстүбүздөгү жылы бүтө турган 100 мектептин ичинен 28 мектептин курулушу капиталдык салымдар беренеси боюнча республикалык бюджеттин эсебинен 540.4 миллион сомго жана калган 72 мектеп казыналык милдеттенмелер аркылуу 3851.4 миллион сом менен каржыланууда. Облустар боюнча алганда Чүй облусу боюнча 12 мектеп, Баткен облусу боюнча 10 мектеп, Жалал-Абад 20, Ысык Көл облусу 12, Нарын 8, Ош облусу боюнча 30 мектеп, Талас облусу 8 мектеп колдонууга берилет. Учурда мамлекеттик курулуш тарабынан Бишкек шаары боюнча 4 мектепке кошумча окуу корпустарынын курулуштары жүргүзүлүп жатат. Мунун ичинен 18-чи мектеп гимназиясынын кошумча окуу корпусу 1 сентябрда колдонууга берилет. Азыркы бүгүнкү күнү жүргүзүлүп аткан жумуштар сырткы жылуулук сеттери бүтүп атат. Благоустройство бүтүп атат. Футбол аянтчасы, анан пожарный машиналардын проезддерин бүгүн асфальт басып бүтүрүп атат подрядчик. Өзү план боюнча 15 август деп ойлоп атабыз. Эксплуатация берер күн. Сметалык баасы тендер боюнча подрядчик утуп алган баа 43.598.000 сом болду. Проектини түзгөн фирма Оштук проектный фирма ЕАС деген автордук көзөмөлүн жүргүзүп келет бүгүнкү күнгө чейин. Билим берүү уясынын жаңы корпусу 225 окуучуга ылайыкталып, 2 кабаттан турат. Курулуш иштери дээрлик аткарылып, имараттын ички жана тышкы жасалгасы, ошондой эле жылуулук менен камсыздоо, суу жана канализация түтүктөрүн орнотуу иштери жыйынтыкталды. Мектепти 20-нчы жылы баштаганбыз курулуш иштерин. Буюрса мектептин курулуш иштерин бүттүк. Азыр сырткы жумуштары калды бир аз. Асфальт, стадион дегендей. Алар да бүтөт. Буюрса ичинде парта, мебель, стол, стул дегендер бүт баары толугу менен киргизилди. Суу киргизилди. Буюрса мектепти 1 сентябрга окуу күнүнө ачып беребиз. Объекттердин курулуштарын жана сапаттарын камсыздоо боюнча жер-жерлерде капиталдык курулуш башкармалыктары жана мамлекеттик курулуш кызматкерлери тынымсыз иш алып барууда.